Ассалому алейкум, Бишкек Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 16 январь 2021 жыл, апта күнгө ишемби. Азыр мен сиздерге жол жээгиндеги унааларды көрсөтөм. Ага чейин ушу эшиктен чыгып барат, ушул жакты да тартып көрсөтөйүн дегем. Бул жак, туугандар, ушу көптөн бери ушундай кышындасы элдер чыгып түшкөнгө аябай ыңгайсыз. Бул жактын ээси ушул жака бир жакшы ступенька кылып, элдерге бир мүмкүнчүлүк түзүп берсе. Караңыздар, муз. Элдер жыгылат, жакшы баса албагандар бар. Ушундай, туугандар. Бул жака бир жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берселер. Сиздер дагы ушул тууралуу ой пикириңиздерди жазып калтырсаңыздар болот. Биз анда уланталы, бул көрсөтүүдө жол жээгин тартып көрсөтөбүз. Мына кечки базар дагы башталды. Space Star, пробег 241 миң километр, жылы 2001, 1.6 объем, 215 миң сом. 0703 57 71 14. Коробка механика. Ассаламу алейкум. Канча, байке, болор баасы? 195 болсо. 195ке бересиз. 195 миң сом болсо берем дейт. Toyota Avensis срочно сатылат. Жылы 2003, 3800 доллар. Шаар ичинде расход 7-8 литр. Коробка механика. 0704 23 38 23. Ассаламу алейкум. Полный электропакет, мультируль. Канча болор баасы, байке? 3300. 3300 болор баасы. Nissan Skyline, жылы 2003, 2.5 объем, баасы 250 миң сом. Коробка автомат. 0500 22 31 41. Жакшы абалда. Полный электропакет, мультируль, баасы дагы жакшы коюлуптур. Кеми барбы айтылган баадан? Айтылган баадан кеми барбы? Бар. Канча кемитип бересиз? Эми сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүз, э? Мынакей, кеми бар дейт. Toyota Windom, пробег 248 миң километр, жылы 99, 2.5 объем, без вложения. 4300 доллар. 0501 79 55 77. Коробка автомат, расход 11-14 литр. Honda Stream, мынакей, мотор жагын караңыздар. Жылы 2001, 2 объем, 4000 доллар. Газ. 0504 900 600. Салон, монитор бар. Байке, газ канча расход кылып атат? Газ ошону билбейт экенмин. Точносын билбейсиз, э? Бирок бензинге караганда алда канча расход аз да. Караңыздар, расход газ установка болгон. Гольф 3 жакшы абалда, кызыл түстө. Жылы 93, абалы эң жакшы, баасы 150 миң сом. 0702 118 160. Объем 1.8 моно. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Жакшысызбы? Ага, жакшы. Канча болор баасы? Болуш 140 деп атам. 140ка бересиз. Ага. 140 миң. Жигули 2107, жылы 2008, 1.6 объем, келишим баада. 0507 17 12 88. Mitsubishi Colt срочно сатылат, жылы 2003, 1.3 объем, 3300 доллар. 0703 93 94 04. Mercedes-Benz Сешка. Автомат. Жылы 97, пробег 234 708 километр, коробка автомат, эки объем, 195 миң сом. Кеми барбы 195тен? 180ге берем. 180ге берем дейт мына. 0500 00 29 06. Срочно сатам деп келиптир, туугандар. Байланышыңыздар. Honda Odyssey, жылы 2000, 2.3 объем, 280 миң сом. 0704 20 11 98. Үстүнө атайын багажник жасап коюптур. Так, бул Мазданы тартып көрсөтөлүчү. 200 000 километр пробег жүргөн, 2002 жылы чыгарылган, 2.5 объем, коробка автомат, 110 миң сом баасы. Ээси тартпай эле кой дейт. Телефон номерин деле айтпай эле коеюн анда. Так, биз уланта берели. Гольф 3, жылы 92, коробка механика. Так, эме көрүнбөй калыптыр да, 1.8 объем. Баасы канча дейсиз? 130 миң сомго берем дейт. Телефон номер 743 00 91. 0700 0700 43 00 91. Ушул номерге байланышасыздар. Mercedes-Benz 124, жылы 94, 362 миң километр пробег жүргөн, 2.2 объем, плита мотор, коробка механика, расход 9 литр, 250 миң сом. 0709 61 63 64. Honda Fit, жылы 2003, 1.5 объем, 4600 доллар, 0799 80 60. Расход 7-8 литр, коробка автомат, 1.5 объем экен. 1.5 объемдогулар жакшы болот, э? Узак жолго чыксаң дагы жүдөбөй кыйналбайсың. Эми канча дейсиз болор баасын? Канча түшүп бересиз? 4,5. Мынакей 4,5га берем дейт. 1.5 объем экен. Mercedes-Benz S-класс. Мына капотту ачып коюптур, мотор жагын тартып көрсөтөлү мына. Коробка мотордо проблема барбы? Жок. Жок дейт мынакей. Бул эмне буяк коюп койдуңуз? Так, маалымат баракчасы ал жагында экен. Азыр 1 мүнөт. Жылы 2001, коробка автомат, объем 2, расход 8-10 литр. Канча баасы? 4000 доллар сурап. 4000 сурап атасыз. Кеми бар? Номерди айтып коюңуз. Так, бар экен 0990 13 57 02. Не дейсиз? Кел, брат. Мультируль, полный электропакет. Арткы тарабынан тартып коелу, салон тартып коелу дагы бир жолу. О, патриот го бул як. Желекти алыптыр. Honda Step, жылы 2000, коробка автомат, объем 2, расход 8-10 литр. 3800 доллар, срочно сатылат. Газ плюс бензин 0705 80 81 50. Болор баасы канча байке? 3,7. 3700 доллар. Бул степ тууралуу маалымат толук жазылбай калыптыр. Кийинкисине өтөлү. 4900 доллар, жылы 2002, объем 0702 26 55 66. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул көрсөтүүнү аяктайбыз. Комментарийге ой пикир калтырганды унутпаңыздар, лайк басыңыздар.